Саламатсыздарбы! Мен Ноокин федерациясынын мүчөсү Орозалиева Жазгүл. Төрөлүп ыңаалаган кезимде, апакемдин жылмайганы эсимде. Соккон жүрөк токтогондо бул күнү, ыйык абагын уйкум качып кечинде. Билем, бирок сенин эсиң сезесиң, кыйналат деп, балам байкуш дээрсиң. Ак сүтүңдү актай албай калган үчүн, балким, апа, мен өкүнүп кеткенмин. Ыйык абагын чын жашоого аттансам, намысы жок бир эркектин айынан. Кош, апаке, мен чын дүйнөгө баратам. Ыйык абагын, апа, сенден суранам. Бул кайгырткан окуя биринчи же экинчи жолу эмес, үчүнчү жолу болуп жатат. Негизи эле дагы болушу мүмкүн, бирок эл алдына чыгып, чоңдорубузга жетпей жатат. Намысы жок эркектердин айынан дагы канча кыздарыбыз көз жумуп, өздөрүнүн жашоосун толук жашабай, бул дүйнөнүн жыргалчылыгын көрбөй өтүшү керек. Суранам, бул нерсеге чекит коелу.